Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, эфирде Ош Прим жаңылыктары, кызматыңыздарда мен Айжамал Олжубагызы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрбөк. 1-октябрдан тарта пенсиялар жоголбойт. Кайрадан модага айланган кыргыз кийимдери. Үстүздөгү жылдын 8 ай аралыгында өлкөнүн казынасына киреше түшүрүү боюнча коюлган пландар аткарылбай жатат. Мамлекеттик мүлктү башкаруу фонду жыл башында 8 миллиарддан ашуун киреше түшүрүүнү пландаса, учурда аталган фонд тарабынан 2 миллиарддан ашуун гана акча түшкөн. Кыргыз темир жолу ишканасы да жыл башында 480 миллион сомдук план койсо, 8 ай ичинде 220 миллион сомдук гана киреше түшүргөн. Мындай маалыматты бүгүн жогорку кеңештин бюджет жана финансы боюнча комитеттик отурумунда депутат Улан Примов билдирди. Ал тиешелүү кызматтагылардан иш аракеттин кечеңдегенинин себебин сурап, жыл аягына чейин коюлган планды толтурууну талап кылды. Жыйындын жүрүшүндө чет элде абакта отургандарды мамлекетке кайтаруу маселеси да көтөрүлүп, көйгөйдү чечүү атайын кызматтарга тапшырылды. Ага удай эле Примов жогорку кеңеш тарабынан кабыл алынган чечимдер канчалык деңгээлде аткарылып жатканын көзөмөлдөө зарыл экенин айтып, Өзбекстанда калган жүк ташуучу 250 вагондун тагдырын бир тараптуу чечүү зарыл экендигин белгиледи. 2016 жылдын 1-октябрынан тарта пенсиялар жогорулатылат. Тиештүү токтомго Кыргыз Республикасынын премьер-министри Сооронбай Жээнбеков кол койду. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирди. Натыйжада пенсиянын орточо көлөмү 5173 сомду түзөт. Эскерте кетсек, 2016 жылдын башына карай пенсиянын орточо көлөмү 4753 сом болуп келген. Токтомго ылайык, 1-октябрдан тарта 10000 сомго чейин пенсия алгандардын акчасы кеминде 350 сомго чейин жогорулатылат. 10000 сомдон ашык пенсия алгандардыкы 8% көбөйөт. 2000 сомго чейинки пенсия орточо эсеп менен 2 эсе көбөйүп, 2001 сомдон 4000 сомго чейин көтөрүлөт. 4000 сомго чейинкилери 4001 сомдон 10000 сомго чейин жогоруламакчы. Ал эми биринчи топтогу майыттардын акчасы да көбөйүп, жыл соңуна чейин 4700 сомго жеткирүү максатталууда. Маалыматка ылайык, октябрда пенсионерлер акчасын жогорулаган көрсөткүчтө өз тартибине ылайык ала башташат. Кыргызстан жылына табият кырсыктарынан 35 миллион доллар зыян тартат. Кыргызстанда жаратылыш кырсыктан келтирилген зыяндар жыл сайын 35 миллион долларды түзөт. Бул тууралуу тышкы иштер министри Эрлан Абдылдаев 24 сентябрда Нью-Йорктогу Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясынын 71 сессиясында билдирди. Анын айтуусунда глобалдык ысыктын кесепеттери ар кандай табигый кырсыктарга, чукул кырдаалдарга, дарыяларда суу деңгээлинин өзгөрүшүнө, мөңгүлөрдүн эришине алып келүүдө. Абдылдаев Кыргызстан климаттын өзгөрүшүнө ыңгайлашуусу үчүн эл аралык колдоого муктаж экенин айтты. Министр өзгөчө мөңгүлөрдүн каттоо эриши тынчсыздануу жаратып жатканын кошумчалады. Расмий маалыматка караганда дүйнөлүк климаттын өзгөрүп жатканына байланыштуу Кыргызстанда 2025 жылы мөңгүнүн көлөмү 30-40% азайышы мүмкүн. 1970 жылдарда өлкө аймагында 7628 мөңгү бар болчу. Акыркы 30 жыл ичинде алардын көлөмү жана аянты 14-15% азайган. Адистердин баамында буга климат климаттын өзгөрүшүнөн тышкары кен казуу иштери да таасир этүүдө. Кыргызстандын түштүк жергесинде акыркы үлгүдөгү медициналык жабдуулар жана дары-дармектердин жарманкеси башталды. Жарманкеде жеке клиникалар, медициналык аппараттарды чыгаруучу чет элдик компаниялардын өкүлдөрү жана фармацевтикалык фирмалар өз продукцияларын тартуулашат. Жарманкенин максаты жана андагы өзгөчөлүктөр тууралуу Бекназар Абдыкасымов айтып берет. Бүгүнкү жарманкеде заманбап үлгүдөгү медициналык аппараттардын түрлөрүн кездештирүүгө болот. Жабдуулар негизинен Япония, Россия жана Германия мамлекеттеринен өндүрүлгөн. Дээрлик бардыгы бейтапка диагноз коюп, операция жасоочу эмеректер. Бул лапароскопикалык аппараттын жардамында адамдын ички органдарына өт, ошол эле аппендицит жана башка геморрой ооруларына операциялар жасалат. Мунун жардамында адамдын ошол операция жасалуучу жеринде толук кандуу кеспестен аз гана бир 2-3 жеринен гана кичине тешикчелер менен операция жасалат. Анын негизинде операция бүткөндөн кийин оорулуу туруп ордунан басып кете берет. Хирургтар бул жаңы жабдуунун жардамында бир топ ийгиликтерге жетишишкен. Алардын айтымында акыркы үлгүдөгү медициналык эмеректердин жылдан жылга жаңыланып туруусу мезгил талабы. Ушул лапароскоп менен жасалган операциянын түрүнөн 22-ни кирдик. И бир операция жаңы операция ойлоп таптык, иштеп чыктык. Ага патент алдык. Ушундай борду биз ушундай инструмент менен адамдын ичин жарбай кантип канын токтотуп, бул борду операциянын эң татаал жери
kanı toktotu. Buradan çıkan ötü toktotu. Oşolar ağa verse operasyondan kelip, oşol asıl jalat aldarlanın efekti jok bolup, kayra kayra bisi bol. Siz buga çeyin boruk operasyon jasağansız? Buga çeyin açık jasap durganbız. Hazır emi için açpay, uşul instrumentörün adamdın için açpay, uşulun girip, gözüp girip jasatot. Kırgızistan köp jıldar boyu rentgen jana tomografiyalık analizlerdi çıkarı uçu Japonya'dan çıkan aparatı koldon kelgen. Andıktan bul jolku jarmankede Germanya'dan çıkan Agfa sifralık printerleri jergiliktüü medisina kızmatkerlerine sunuştaldı. Dağlı şul sifralık rentgen jana tomografiyalardın plönkaların çıkarı uçu akırkı ülgüdögü printer Kırgızstan'da sanalı gana. Jana bul jabdıktın bağısı kımbat bolgonduk üçün köptögön oorukanalar jana jeke klinikalar bunu koldan örüşpeyt. Анткени мунун эски принтерден айырмасы караңгы бөлмөдө пленка салып иштетпестен жарыкта дагы керектүү пленканы салып чыгара бергенге болот. Азыркы тапта мамлекеттик ооруканаларда мындай заманбап жабдуулар жетиштүү эмес. Ошондуктан ооруга чалдыккан жарандар так диагноз койдуруу үчүн жеке клиникаларга кайрылууга мажбур болушууда. Андыктан дарыгерлер мамлекет тарабынан лизингке болсо да жаңы жабдуулар менен ооруканаларды камсыздап берсе жакшы болот эле деп муңайышат. Bizim российский фирмалар особенно он. Я ошол учурда Южный Кореядан дагы жакшы фирмалар келиптир. Цинасы да мурунга салыштырганда өтө жакшы болду. Өтө мурун баягы эмне сумма деп бир ойго келбеген көп акчалар да айтып жүрсө азыр 20-30 айланасында жаңы аппараттарды, узи аппараттарды алса болот. Биздин өкмөт моундай аппаратураларды ар бир больницаларга колунан келишинче лизингке болобу эл үчүн жасап берсе өтө жакшы болот. Түштүк Мед Экспо аталышындагы медициналык жарманкени Кыргыз Республикасынын Саламаттык сактоо министрлиги жана эл аралык көргөзмө менен конференциялар бирикмеси уюштурган. Негизги максат түштүк региондогу дарыгерлердин кесиптик тажрыйбасын арттыруу. Данная выставка, цель проведения данной выставки. Бул көргөзмөнү уюштуруу менен биз дарыгерлерге жаңы инновациялык технологиялар менен иштөөнү үйрөтөбүз. 3 күн аралыгында түштүк региондогу дарыгерлер менен кең форматта семинарларды жана тегерек столдорду өткөрөбүз. Биз ойлойбуз, мындай көргөзмө муну менен эле чектелбестен, Ош шаарында кийинки жылдарда да өткөрмөкчүбүз. Негизинен дарыгерлердин квалификациясын жогорулатышыбыз керек. Данная выставка проходит впервые. Ош улуттук драмтеатрында уюштурулган жарманке 3 күн бою уланмакчы. Бул арада түштүк региондогу дарыгерлерге лекциялар, семинарлар өткөрүлөт. Бекназар Абдыкасымов, Тастан Токтоназар уулу, Ош Бирим жаңылыктары. Жогорку артериялык кан басым ар кандай ооруларды алып келиши ыктымал. Андыктан жүрөк жана кан тамыр ооруларын алдын алуу максатында бир жума бою акысыз жарандардын кан басымы текшерилет. Мындай акция эл аралык жүрөк күнүнө арналып, жашарып бара жаткан инсульт жана инфаркт илдеттерин болтурбоо максатында уюштурулган. Эми 1 октябрга чейин Ош шаарынын бардык аймактарында көчөлөрдө медициналык мекеме ишканалардын астында жарандардын акысыз кан басымы текшерилет. Өзгөчө жашы улгайып калган жарандардын кан басымы жогорулап түрдүү илдеттерге криптер кылат. Ошон үчүн бул акция жыл сайын жүргүзүлүп, бейтаптарга кан басымы көтөрүлгөндө эмне кылуу керектиги туурасында кеңештер дагы берилет. Акциянын максаты бул калк арасында, эл арасында жогорку артериялык кан басымды биринчи жолу таап чыгуу адамдан, жарандардан. Бул жогорку артериялык кан басым жылдан жылга жашарып бараткан себептүү 19 жаштан 70 жашка чейинки 19 жаштан жогорку жарандардын бардыгын тегиз өлчөп жатабыз. Шаарда бул иш акция учурунда ар адамдар көп чогулган жерде, калк жыш жайгашкан жерлерде пункттарды уюштурганбыз. Азербайджанда бүгүн конституцияны өзгөртүү боюнча референдум өтүп жатат. Саясий өнөктүк президент Илхам Алиев жана анын үй-бүлөсүнүн бийлигин бекемдөө үчүн жүргүзүлүүдө. Шайлоо укугуна 5,2 миллион адам ээ. Добуш берүү өлкөнүн 5000 ашуун шайлоо тилкелеринде өтөт. Референдумда электорат президенттин ыйгарым укуктарын узартуу жана талапкердин төмөнкү жаш курагын аныктоодон баш тартуу боюнча пикирлерин билдирет. Эл аралык укук коргоо уюмдары добуш берүүнү сынга алышууда. Активисттер референдум алдында өкмөт журналисттерге, жарандык коом жана укук коргоочуларга карата басым көрсөтүүнү күчөтүп жатканын айтышууда. Алар батышты Баку бийлигине каршы турууга жигерди үндүп жатышат.
Астанада Азия өлкөлөрүнүн парламент өкүлдөрүнүн жолугушуусу өтүүдө. Азия парламенттер аралык форумунун илим, технологиялар жана инновациялар маселелери боюнча жыйынын парламент мажилисинин төрагасы Нурлан Нигматуллин ачты. Форумга 25 өлкөнүн жана эл аралык уюмдардын өкүлдөрү катышууда. Жыйынын максаты депутаттардын көңүлүн билимге негизделген коомдун өнүгүүсүнө, өлкөлөрдүн экономикасы үчүн алдыңкы технологияларды киргизүүгө жана илимдин өнүгүшүнө көмөктөшүү маселесине буруу. Форум İslam Кызматташтык Уюму жана İslam Өнүктүрүү Банкы менен биргеликте уюштурулган. 2 күндүк иш-чаранын жыйынтыгында Астана декларациясын кабыл алуу пландалууда. Таджикстан менен Азия Өнүктүрүү Банкынын ортосундагы стратегиялык жаңы кызматташуунун алкагында энергетика, жол курулуш, айыл чарба жана экономиканын башка секторлоруна 460 миллион доллар инвестиция келет. Бул документ 2016-2020 жылдар аралыгында иш жүзүн ашат. Быйыл банк аталган стратегиянын негизинде Таджикстанга 140 миллион доллар бөлөт. Бул каражат энергетика, транспорт жана социалдык секторлорду өнүктүрүүгө жана климаттык өзгөрүүлөрдүн кесепеттерин жоюуга, азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого жумшалат. Жаңы стратегия Таджикстан менен банктын ортосундагы эки тараптуу кызматташуу боюнча 4-cü dokument. Кытайдын Гуйчжоу аймагында дүйнөдөгү эң чоң фаст радио телескоп колдонууга берилди. Бул тууралуу Associated Press маалымдады. Маалым болгондой, телескоптун диаметри 500 метр, ал 5 жылда курулуп, жалпысынан 180 миллион доллар жумшалган. Фаст өзүнүн көлөмү боюнча Пуэрто-Рикодогу диаметри 300 метр болгон радио телескопту ашып өттү. Индияда өткөн футбол боюнча өспүрүмдөр арасындагы Азия чемпионатында кызыктуу учур катталды. Анда Өзбекстан менен Кытай Эл Республикасынын курама командаларынын ортосундагы оюнда Өзбекстандын дарбазачысы Кытай командасынын дарбазасына карай топту буту менен тээп гол киргизген. Голдун ээси Өзбекстандык Жасурбек Умурзаков топту өзүнүн талаасынан атаандаштын дарбазасына карай таамай сокку узаткан. Анын соккусунан улам оюндун 49-чү мүнөтүндө эсеп ачылган. Ал эми анын жыйынтыгында 3-1 эсеби менен Өзбекстан утушка ээ болду. Бул жолку жеңиши менен аталган өлкө чейрек финалга чыга алды, бирок Өзбек дарбазачысынын жараткан голу тартылган тасма социалдык тармактарда көрөрмандардын кызыгуусун жаратууда. Кыргыз улуттук кийимдери кайрадан модага айланды. Учурда ууз чеберлерге кыргыз оймо чимелери түшүрүлгөн кийимдерди тиктирүүнү каалап буйрутма бергендер көп. Улуттук кийимдер сапаттуу же жарашыгы жакшыбы? Коомчулуктун кыргыз кийимдерине кызыгуусуна эмне себеп болууда? Гүлмарам Рахманбердиева кызыгып көргөн. Жанара Тойчиева кыргыз улуттук кийимдерин кийгенди жакшы көрөт. Бүгүндө өзүнө атайын жарашыктуу көзгө ылайык келген костюм же чапан сатып алуунун максатында базарга келген. Кыргыз кийимдерин кийгени менен сыймыктанат. Сапаттары жакшы, жакшы тигип ачат, өзүбүзгө ылайыктуусун алып атабыз. Бар жок түрлөрү турат. Кийем десең келип баягы тандап калаганыбызды алып атабыз. Дайым заманыбыз тынч болсун. Ушундай кыргыздар өзүбүздүн улуттук кийимибизди кийгенибизге биз дагы сыймыктанып атабыз. Бардык жаштарга, эмелерге айтып кетет элек, өзүбүз кыргыз болгондон кийин ушундай кыргыз кийимдерин кийгенибиз бизге дагы жакшы. Мындай улуттун жүзүн көрсөткөн бир эле Жанара айым эмес. Акыркы жылдары чындыгында улуттук нарк маселдеги кийимдерди сатып алуучулардын саны өскөн. Өзгөчө оймо чийме түшүрүлгөн улуттук колориттеги жеңи жок кемселдер өзүнүн ыңгайлуулугу менен кардарларын табууда. 20 жылдан бери улуттук кийимдер менен соода сатык жүргүзгөн Аваскан Талантова мурункуга караганда бул жаатта суроо талап жогорулаганын тастыктайт. Албайт кыргыз улуту бар экен, улуттук кийимдер модадан калбайт деп ойлойм. Жаңыларын дизайнерлер чыгарып атат, суроо талап өтө жакшы. Жаңылары барбы деп жаңы чыгышына кызыгып кийишет. Чоңу, жашы, жаш балдарга деле кийгизишип атат тойлордо азыр. Нарядный кийем дегендерге нарядныйлери бар, мындай рабочий кийем дегендерге рабочийлери бар. Бар жок удобный кийимдер чыгарып койдук, бар жок бар. Улуттук баалуулуктарды жагылдырган кийимдер суроо талаптардын негизинде күн сайын өнүгүүдө. Мезгил өткөн сайын кыргыз кийимдеринин бир канча фасондорун табууга болот. Албетте тегилип жаткан кийимдер жаш өзгөчөлүгүнө, каражатына ылайык түрдүүчө. Негизинен кыргыз эли өзүнүн улуттук кийимин өзү кийбесе башка ким кийме дегендер да жок эмес. Мына улуттук кийимдерибиз сапаты жагынан, денеге болгон жагымдуулугу жагынан, пайдалуулугу жагынан деги оймо чиймелер менен мен ойлойм башка улуттардан өзгөчөлөнүп турат. Демек биздин ушундай сыймыктана турган кийимдерибиз болгондо эмне үчүн биз аларды кийбешибиз керек? Эмне үчүн биз аларды кийүүдөн тартынышыбыз керек экен? Сөзсүз түрдө кийип, мен ойлойм ушул бул дагы ошол өзүбүздүн мамлекетибизди сүйгөнүбүзгө болгон, аны кадырлообузга болгон бир мындай
tazim bir sıyırmat katarı de esiptem. 15 yıldan beri çevirçilik menen alektenген Gülsan Eje tınımsız ұлттық колоритте чагылдырган кийимдерди тиктирүүгө келип турушат. Учурда соңку үлгүдөгү шырылып тегилген чапан тигүү менен убара. Анткен менен бир эле чапанды ар бир кардар өзү каалаган фасондо тигип берүүнү суранышат. Жашообуздагы акыркы модадагы үлгүлөр булар этно кыргыздардын кийимине, стилине кирип кетет. Бул өзүбүздүн нукура кыргыздын кийими. Ичи пахтадан, анан ичи дагы аябай өзүбүздүн натуральный хыбы пахтадан жасап атабыз акыркы модадагы үлгүдөн. Анан улуттук кыргыз кийимдери сапатына жараша ар түрдүүчү. Мыктылары кымбат келгени менен көпчүлүктүн капчыгына туура келген кийимдер дагы бар. Бирок канткен күндө да кыргыз кийимдери табигый кеземелерден даярдалат. Учурда кыргыз улуттук кийимдеринин ичинен эң саркеш катары ушул чапандар эсептелди. Бул чапан башка кийимдерге салыштырмалуу өзүнүн денеге болгон ыңгайлуулугу жана жарашыктуулугу менен айырмаланат. Дүйнөлүк мода жаатында да кыргыз чеберлери жаңыча фасон стилдери менен белгилүү боло баштаганын ууздар белгилешет. Андыктан кыргыздын улуттук баалыктары мындан ары да өнүгүү жолунда бара берсе. Гүлмайрам Рахымбердиева, Кудайберди Дыйканов, Ош Прим жаңылыктары. 5 октябрь Ош шаарынын күнү быйыл өзгөчө белгиленет. Ал үчүн даярдыктар демейдегиден эрте башталды. Түштүк борбордун 2016 жылдыгына арналган салтанат 2 бөлүмдөн туруп, биринчиси күндүзү борбордук аянтта болсо, экинчи бөлүгү Сүйүнбаев атындагы спорттук аянтта уланат. Марекеде алгач шаардын тарыхынан үзүндүлөр сахналаштырылып, андан кийин көчмөндөр оюнунда коюлган улуттук каада салттар аткарылат. Негизги өзгөчөлүк борбордук аянтта 500 комузчу маш ботой күйүүсүн чертет. Бул үчүн учурда жер жерлерде даярдыктар көрүлүүдө. Ошо шаарыбыздагы маданий борбордордон эң мыкты ырчы бийчилерин тандап коюп атабыз. Бүгүн азыр ошолорго тандоо жүрүп жатат. Андан кийин ушу 500 комузчу жана шаарыбыздагы эң мыкты ырчы бийчилерибиз катышып жатат. Азыр аягында ушу Бишкек шаарынан дагы бир 4-5 ырчынын ырларын коюп туруп, анан бул эрте мененки бөлүктө ошентип чабабыз. Кыргызстандын футбол боюнча чемпионатынын кезектеги мелдешинде Оштун Алай командасы Бишкектин Алга командасын 1-0 эсебинде утуп алды. Өлкө биринчилигинде алдыңкы орунда мурдагыдай эле Дордой менен Алга командалары, алардын ар бири 35 упай топтошкон. Алга 33, Абдышата 17, Карабалта 10 упай топтогон. Акыркы 2 орунду 7 жана 6 упай менен Алдиер менен Алатоо командалары ээледи. Мынашындай спорт жаңылыктары бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайт. Алдыда ММКда эмне кеп жана аба ырайы тууралуу маалымат сиздерди күтөт. Ушул жана башка кабарларды биздин сайттан да таап көрсөңүздөр болот. Ал үчүн Ош Прим Чекит.kg сайты сиздердин кызматта. Мен сиздер менен коштошом. Кайрадан эфир аркылуу жагымдуу жаңылыктар менен көрүшкөнчө аман болуңуздар.